Доброго жолу, ассаламу алейкум, урматтуу Бишкек кабар өлкөнүн катталуучулары, кезек эми бортовой спринтерлерге келип жеттик. Бүгүн 7 ноябрь 2021 жыл, автоөрөндөк Бишкек. Бизди биринчилерден көрүп жаткан болсоңуздар, анда сөзсүз түрдө каналга жазылганды унутпаңыздар. Биз көрсөтүүнү баштайлы. Адаттагыдай эле ушул бортовойлорду учетко коюлгандарды, ошондой эле свежий перегон келгендерди тартабыз. Ушул биринчи эле учетко турган 313 спринтерди көрсөтөйүн. Жылы 2003, 2-2, баасы 10,000 доллар. Средний база, бир скаттуу. Азыр артынан өтүп көрөлү. Свежий перегон, спринтер. Жылы 2003, 2-2 механика, пробег оригинал. Состояниесы жакшы. Байланыш номери. Пробег 249 000 км жүрүптүр. Салон көрөлү. Сколько просто? 10700, я сам. 9700 доллар дейт баасы. Холодильник конкретно работает. Холодильник у него конкретно. Мен анда айтам, 9700 эмес, 10700. 10700 доллар. Средний база, бир скаттуу. Но артында стойкалары жакшы экен. Чириги жок. Ушул спринтер кече базарга чыкты. Свежий перегон. 313, 2003 жылкы. 2-2. 210,000 км жүргөн. Растамышка болгон. Азыркы учурда оформление боло элек. Баасы 10,500 доллар. Байланыш номери. Средний база, бир скаттуу. Средний база, бир скаттуу. Мерседес спринтер 313, артында даяр тенти менен экен. Жылы 2003, 2-2 механика. Свежий растамышка болгон. Оформление азыркы учурда боло элек. Баасы 10,300 доллар. 2 номери бар. Чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Дөңгөлөктөр азыркы учурда жайкы. Мына артында азыркы учурда тенти менен даяр коюп коюптур. Стойкасын азыр көрөлү. Бир да жеринде чириги жок. Жакшы болду, келген. Арабызда жашап жүрөт, жан кейиткен адамдар үн сүрөгөн. Свежий перегон, бир скаттуу спринтер, 380,000 км жүргөн. Жылы 99-29 тидай мотор. Коробкасы механика. Баасы 10,500 доллар сурап жаттыр. $10,500, борттун узундугу жазылбаган. Улантабыз, кийинки бул жерде 9 скат спринтер, манипуляр. Жылы 99, 11,500 доллар. Байланыш номери бар. Чалып сүйлөшсөңүздөр болот, азыр ээсинен сурап көрөйүн. Борттун узундугу канчалык болот? 420. 420 болот. 420 дейт. Бул жерде ушул бортовойдагы свежий перегон келди. Жылы 2000 жылкы, көлөмү 2-2 механика, 400,000 км жүргөн. Баасы 10,800 доллар сурап жатыр. Азыр ачып көрөлү салонду. Свежий перегон келген, растаможка оформлена болгон дейт. Бул ошондо азыр средний база болот, э? Чириги жок. Средний база да. Бир да чириги жок дейт. Средний база, бир да чириги жок дейт. Андан кийин бул дагы мына экөө өзү негизи кече жок болчу, мына бүгүн келиптир. LT35 бул дагы. Жылы 2000 жылкы, 2-5 механика. 350,000 км жүргөн. Баасы 9,800 доллар. Мындагы азыр салонду ачып көрөлү.
состояниесы жакшы. Ээсинин өзүн айтуусу боюнча мында бир аз кичине-кичине көп эмес, бирок бир аз чириген жерлери бар деп. Калган жактары жакшы. Дубль кабина Рекс артында даяр тенти менен жыл 2008-2 баасы $12,000. Байланыш номер бар. Чалып чилесеңиз болот. Мына жерде 3 номер бар экен. Үстүндө бул дагы средний база. Мен башында эле айтып кетейин. Сөөгү дагы таза экен. Чилеги жок. Андан кийин бул жакта дагы бир ушундай Рекс бир скаттуу артында даяр тенти менен азыр бул жерде кордолор көрүп жаткан учур экен. Жылы 2006-2 механика, CG перегон, баасы $14,500, 202 000 км жүрүптүр. Новы 2 номери 556-59-59-50, экинчиси 705-76-01-01 деген номерде турат. Бул дагы артында тенти бар экен. Борттун узундугу ушу 3'кө жетпейт болуш керек, ушу 2 жетиби же 3 бир нерсеби. Улантабыз. Свежий ферогон, Volkswagen RT46, Maxi база, 99 жылкы, көлөмү 2.5 механика, баасы $12,500. Дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр эсине сөз берем. Борттун узуну канча экен? Борттун узуну канча? 360. 360, э? Макси база. Макси база. ТДИ 500. 360 Макси база дейм. Состояниясы көрүнүшү азыр ушундай. Улантабыз. Бортовой спринтер манипуляр, 9 кат, Макси база, жылы 2002-жылкы, 2.2, пробег 300 000 км жүргөн, баасы $12,000. Макси база. Бул жерде дагы бир 9 кат дубль кабина спринтер Макси база, 2000-жылкы, 2.7 седай, баасы $13,000. Азыр астында көрөлү. Бул жерде кыргыз номерде Макси база бир скаттуу бортовой спринтер 95-жылкы, көлөмү 2.9 дидай, механика обмен бар экен, баасы $7,000. Нал номери 0700-86-56-44 деген номерде турат. Артында ушундай нарышкалар менен кийинки бул жакта дагы бир сары түстө свежий перегон, бир аз чириктери бар экен кичине. Бир скаттуу, жылы 2003, 2.2, дубль кабина, коробкасы механика, баасы $10,500. Средний база. Бунун кагазы биякта бар экен. Дубль кабина, бир скаттуу, бул дагы средний база. 99-жылкы, көлөмү 3 тидай мотор, турбина дейт. $8,500. $8,500. Бул жакта 9 кат, дагы бир бортовой спринтер 413, 2002-жылкы, 2.2. Баасы $15,000. Состояниясы жакшы экен. Бул жакта дагы бир 09 Сколь номеринде бортовой спринтерди көрсөтөйүн. Жылы 99, 2.9 тидай, $7,000. Байланыш номери бар, чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот.
Свежий перегон Sprinter 311. Средний база берис катуу 2001 жылкы 22 коробкасы механика, баасы $9,900. Азыр эси жаап койуптур эшикти. Биз артынан өтүп көрөлү. Состояниясы жакшы.